Урматтуу достор, силерге кайрылуу. Азыр телевидение баратам, бир Назар Ньюсты ушу чакырып туруп баратам. Телевиденияларга барбасам да болбой атат, көп баарына отказ бергем, барбайм деп элечи, Фейсбуктан эле айтып турайын деп. Анан, достор, мындай бир жакшы бир ой келип атат, силер менен бөлүшүп коеюн. Баары менен, достор менен бөлүштүм. Максат Мамытканов, КГБшник бывший, биз азыр доспуз, идеябыз туура келет, адамгерчилик касиеттер баары туура келет экен да. Ал да саясатчы эмес, мен да саясатчы эмесмин. Бир досум айтат, бир братишка саясатчы бар, айтат, депутат болгон. Бул саясатты дейт, саясатчылар жасаш керек дейт. Мен айттым: саясатчылардын жасаганын 30 жылдан бери көрдүк дедим. Көрдүк, сени да көрдүк, эми сага претензиям жок, бирок көрдүк, саясатчылар эмнеге алып келди. Ошол эле Текебаев, ошол эле Акаев, ошол эле Отунбаев, ошол эле Бакиев, Акаев деген. Могу Акаевди баарыңар аябай эме болуп кеттиңер да. Эми ошо Акаев жөнүндө айтпайын дедим эле, азыр бүт баары оюмду айтып берейинчи, достор. Бүт президентти Акаевден эле баштайлык. Акаев бүт коррупциянын баарын түп тамырын орнотуп кеткен киши. Ушундай, где мы в жопе, вот Акаев виноват, потом Бакиев виноват, потом Атамбаев виноват. А Отунбаеваны мен президент катары эсептебейм. Ал согуш болуп атканда президент болуп алган, еще бюллетенде президент болсун деген жери жок болчу. Согуш болуп атканда референдум өткөрүшкөн Ошто, согуш болуп атканда. Азыр мен бүт баарын жөнүндө айтып берейин, угуп туругула, кыргыздар. Көп эле акылдуу боло бербей, анан кези кел дей бербей, кезигебиз баары менен. Азыр Чоң Казат деген Максат Мамытканов кыймылы бар экен, Чоң Казат. Чоң Казаттын эмне, койчу айланайын дедим, эмне деген бул ат дедим, эмне деген ат, экозона деп койбойлубу дедим мисалы десем, жок, Чоң Казат деп кыймылдайт. Эмнеге десем, ушундай кыргыздар дейт, 1000 жыл мурун шордуу эл болгон дейт, азыркыдай бүт жерлерин талатып, тигинтип мынтип. Анан канча жылдары бизге бир Манас деген баатыр бир кыргызды туңгуюктан алып чыксын деп, Манасты кудайдан сурап алышкан дейт кыргыздар. Анан Манас деп туулуп, бүт чачыранды болгон, азыркындай болгон сволочский эмеге келдик, акмакчылык бир заманга келдик. Андай болбойлук. Саясатчыларды артынан ээрчибегилечи. Мен Мадумаров деп жазып койсом, тим эле өлтүрдүңөр тим элечи. Мен Мадумаров менен эч эмем жок, мен жөн эле эметип койдум, көрүп койдум. Мадумаров менен сонун эле сүйлөшүп чыкканбыз. Ай, даже Мадумаровду деле эметпей эле болчу, анча күйүп бышпай эле болгочу. Мындай азыр Чоң Казат деген программа ачылып атат, кыймыл. Алмамбетин да таптык, бүт настоящий кырк чоросун таптык, настоящий чубагын таптык, баарын таптык. Кудай буюрса, Манасты да таптык. Азыр айталык Манасты ким экенин. Азыр, достор, колдоп тургулачы силер. Азыр мисалы Максат Мамытканов, азыр эме Канат Хасанов, үчөөбүз азыр жолугуп туруп, азыр Манастын ким экенин айталы деп атабыз. Ошону бизди колдоп тургула. Бүт Акаевин да айтабыз, Бакиевин да айтабыз, Атамбаевин да айтабыз. Могу Атамбаев жөнүндө да, 17 жыл шоферго Кыргызстанды доверился, шоферу своему, который бир да китеп окубаган, анан бухать этип жүрүп алган. Анан государство ушундай кейипке келип калдык. Ошонусун эле айтам. Айтак, бул кишинин дагы сонун жерлери көп. Путинге айткан, даже тең ата болуп сүйлөшүшүбүз керек деп бетине айткан. Анан көп чимкирик деп айткан. Мен Алмаз Шаршенович менен да кезиккем, сүйлөшкөм, шашпай сүйлөшүп отурганбыз кабинетинде, кошоматчыланбай эле айткам баарын. Мунун да жакшы жерлери көп. Эми муну деле просто урматтуу Сооронбай Шарипович бир ырайымдуулук кылып. Домашний арест кылып жана өзү салып алган үйүнөн эле чыкпа деп коюш керек болчу, ошол жакта эле жата бер деп коюш керек болчу. Давай, не быкуй, эч ким келбесин деп койсо деле болмок. Мен мисалы эметкен жокмун, достор. Мындай биригеличи. Алмаз Шаршеновичке да враг эмесмин, Текебаевка да, Мадумаровго да враг эмеспиз. Биз саясатчы эмеспиз да, эч кимге враг эмеспиз. Ким коррупционер болсо, ошого враг болуп, великий поход против коррупции, кыргызча чоң казат, арабча джихад против коррупции. Туура эмес сөзбү? Чоң казатка ким бирикпейт десем, кыргыз эмес бирикпейт дейт. Бир эле жолу 1000 жыл мурун чоң казат деп бир биздин тарыхыбызда бар дейт. Манас баарын чогултуп туруп, Кытайды жеңип койгон дейт, Бейжиңди алып койгон дейт. Эми биз коррупционерлерди алып кое албайбызбы? Бейжиңди кереги жок, алып сурабай эле эч ким ал деп, коррупционерлерди алып кое албайбызбы? Баарыбыз эле Темир Сариев, анан Кулов деп чуркап жүргөндөр көп толтура экен. Айланайын, Кулов деп чуркап жүргөндөр көп экен. Ай, прекратите! Бир бай көрүп калсаңар эле, крышаңар жылат, ушу үн эле, ушу дагы бирдеме берип коебу деп. Бай бербейт, Кудай берет, Кудай берет. Кудайдан сурагыла. Мен Абдулла деген шейх бир агам бар эле, аябай бир тупикке келип калдым жизньде дедим. Абдулла шейх, эмне кылайын десем, 70 000 жолу ла илаха иллалло деп айтып туруп, анан дуба кылды дейт. Ошол эмеден чыгып кетесиң дейт, тупиктен чыгарып салат Алла дейт. Эмне деген тупик болбосун дейт. Барыңар Кудай дегилечи. Манасты да Кудай жараткан. Манас бабабыздай эмнеге боло албайбыз? Калп эле тилиңер деле манаспеки. Мисалы, азыр Максат Мамытканов азыр ушул 40 чороону, вот бүт баарын, 40 ууруну баарын азыр түшүндүрүп берейин дейт. Анан азыр эмеге чыгабыз, достор, дагы чыгам. Рахмат, достор, колдошкула. Сооронбай Шариповичти бүт баары эмеге алышты, коррупционердин баары туткунга алышты, эчтеке кыла албай калды. Чоң казат деп туруп, керек болсо, мына секретин айтайын, Сооронбай Шариповичти манас кылабыз. Мисал айтам, 40 чорого кошулуш керек, баары коррупцияга каршы болушубуз керек. Азыр коррупция деген Сооронбай Шариповичти жейт, Атамбаевди жеген, килейген Атамбаевди, менмен деген Бакиевди, менмен деген Акаевди, менмен деген Разаковду жеген, менмен деген Жусуп Абдрахманов атабызды жеген. Бул Жусуп Абдрахманов деген биздин көлдөн чыккан атабыз. Ушу Кыргыз Республикасы деп юридический государство биринчи жолу кагазда, биринчи жолу печати болгон. Ай, так жүргөнбүз, Энесейде көрүнгөн жерде койгулап. Ай, биз начар эл болдук, начар эл болдук. Мына көп кишилер келип атат, тим эле бандиттер да келип атат. Сыймык дейт, бандиттер да келиптир. Даже эметпесек болбой калды дейт, бирикпесек болбой калды дейт. Ошол себептен, достор, биригелик, чоң казатка биригелик. Чоң казаттын азыр полностью эмесин айтып беребиз. Керек болсо, Сооронбай Шарипович, Манас, ошо сиз болуп бериңиз, бизге эме жок. Атамбаевди чыгарып коюңуз, Садыр Жапаровду ызылдатпай чыгарып коюңуз, эч ким эчтеке дебейт. Чоң казаттын программасын ушундайын айтып беребиз азыр. Экономический программасы: бир жылда 15 миллиард доллар нак инвестиция келип иштеп калат, нак 50гө чейин деп айтып атабыз. Эми просто аны айтпай атабыз. Прокуратура болуш керек, СНБ болуш керек. Бизде 54 министерство коюп алышыптыр. Могу коалиция деген бир акмак нерсе экен, мафия экен. Бир коалицияда бир фракцияга орун жетпей калса, комитет деп ачып алат экен, служба деп ачып алат экен, министерство деп ачып алат экен, госслужба деп ачып алат экен, агентство деп эле ушинтип эле ачып эле. Мунун баарын Швейцарияда сегиз эле өкмөт мүчө бар экен. Айланайын, бизге эмне кереги бар 56 министрдин? Вице, бүт баары биригип 56 министр бар экен. Бизде эмне кереги бар? Беш эле министерство болсок болот бизге, беш эле, беш эле, 7000, мисалы, жети өкмөт мүчө болсо болот. Муну ордун талашып, могу Текебаев жазган конституция менен бүт кызмат талашуу экен да. Бул көрсө, кызмат талашуу экен да. Мунун эмесичи, фракция болуп эле министерство ача беришим керек. Ошол, достор, давайте бири бирибизди колдошолук, колдошолук. Кыргыз кыргызды колдобосо, эч ким. Кимдер душман экенин пофамильно айтып беребиз. Ошондо сотко берсе, туруп бергиле. Бүт баарын пофамильно айтып беребиз азыр. Сотко берсе, элдер, силерге ишенебиз, силер туруп бересиңер деп. А жок десеңер, анан жөн эле колдойм эмес, мага уже көп киши колдойм деп чалып атат. Карасам, өзүнүн личный страничкасына кирсем, бир да жолу лайк баспаптыр мага, бир да жолу комментарий жазбаптыр, бир да жолу поделиться кылбаптыр өмүрү. Анан биз сизди колдойбуз, ошондойлор. Анан жолугалы дегендер, жолукпайм, ай, убакыт жок силер менен, каждыйыңар менен жолугуп. Мен аэропортто иштейм дейт бирөө, келе калбайсыңбы, сүйлөшөлү дейт. Ай, аэропорттун президенти чакыра албайт мени, келип кетчи деп. Вообще, блин. Ошон үчүн, достор, колдойлук. Давайте, 10 мүнөт убактыңарды алдым. Ушундай бир мен силерге бир эме жөнөтүп турайынбы, мындай 3 күн сайын мындай айтып турайын бир нерсени, ошондо айтып койгула. Тимур Файзиев менен кезигип алып турсуңар деп кулак менен жедиңер. Ай, Тимур Файзиев болуп алгылачы, анын вообще эмеси жок экен, мындай ою жок экен, депутат болом деген да ою жок экен.